Так, сиз ноокат шаары. Вот так. Ноокат шаарынан растягивать атасыз, жакшы деп атам деп атасыз, а? Үлгү алып атасыз, а? Вот так. Үлгү алып атасыз. А эмне үчүн мына мен бүгүн эртең менен ноокатка барып келдим. Баягы бүткөн жолдун ортосундагы круговой бошобой эле жатат. Эмне үчүн? Жок, айтам, биз күнү түнү менен карап атабыз. Жок, эмне үчүн ошол жерди сиздер озеленить этип, жаштарга кылып койбойсуңар? Эмне керек сизге? Айтыңызчы. Биринчиден, ошол жерде тегеректеги жеке ишкердик курулуштарды алышыбыз керек. Жок, токтоп туруң. Сиз курулушту айткан жок, мен курулушка мен өзүм келем. Мага сиз күчүңүз жетпейт. Мен сизден болгон ишти, колуңуздан келген ишти сурап атам. Эмне үчүн Ноокат шаарынын жолуну мына былтыр президентибиз тапшырма берип, биз 3 айдын ичинде ошол жерде күнү түнү туруп бүтүргөн элек. Эмне үчүн ошол жердеги центральный көчөдөгү круговой до сих пор, мына азыр мен барып көрүп келдим, эртең менен. Ошол бойдон турат бозорот. Эмне үчүн? Ошол иштеген эмес. Камчыбек Кыдыршаевич, ал жерде биз күндүгө эртең менен саат 1:30дан баштап тазалап, суу жууп турабыз. Азыр жолу айтайын, сиз эмне, мен круговойдо эмне үчүн Круговой бозоруп турат? Эмне үчүн бозоруп турат? Андан кийин ал шекердеги Ноокат району районунун башчысы ким? Так. По этому поводу даярдаңыз справкаңызды. Макулбу? Мен десе ар бир районго барып, ар бир шаарга барып, круговой барып көрсөтүп жүрүшүм керек. Үлгү алып иштебейсиңер. Түртмөйүнчө отура бересиңер. Эмне үчүн иштебейсиз? Мына кечээ эле сиз көлгө барганда көрсөттүм эле, башка көптөгөн шаар, райондор уже кыймылдап иштеп атышат. А сиз до сих пор отурасыз, кыймылдабастан. Уктуңузбу, район? Мына иштегениңизди көрдүм. Кара Суу. Сиз кандай иштеп атасыз? Жаңы эле дайындалдык, 15 күн калды, өзүбүздү тазалыктан мыйзам курулуштарын. Сиз мына шаарга кире бериштеги Ош менен Кара Суудун чек арасын көрдүңүзбү, Нариманда? Ооба. Так, кандай болуп турат? Азыр эми чөптөр куурап бир аз. Ош тарап кандай болуп турат, Кара Суу тарап кандай болуп турат? Эми уялыш керек да адам. Эми ар бириңерге, ар бир мэрге барып түртүп, муну жаса, мына круговойду кыл, мына көчөнү жаса, мына жерге гүл эк, мына жерге тал эк, бу жерди сугар деп уят эмеспи? Чоң эле кишилерсиңер, э. Айтып атпаймынбы? Мына Ноокат районунун эме мэри, иштегиңиз келбейби? Бүгүн арыз жазып кетиңиз. Уктуңузбу? Иштебесеңиз, ордуңузга жаш балдарды койсун. Облустун жетекчилиги. Ким первый сен? Сизби? Нуршат Ильичке айтыңыз. Койсун орду жаш балдарды. Иштесин. Мен ошол Ысык Көлгө барып, баягы круговойду айтып өткөнүмө мына бүгүн бир 20 күндөй убакыт болду. Ошондон бери отурасыз. Канча жыл болду иштегениңизге Ноокат районунда? 3 ай. 3 ай болду. 20 күн жетишпедиби сизге? Жетишет.